достор, мекендештер. Америкада кичине күн салкындап калды. Мен 2015-жылы Toyota Camry алгам, 2011-жылкы. Анан жылы да эскирип калды. Бүгүн видео кызык болот. Ошол машинаны алмаштырганга, башка машинага алмаштырганга аракет кылабыз. Азыр мен сиздерге Toyotаны бир сере көрсөтүп коеюн. Бруклинде жашап жүргөндө, трака жаңы киргенде 2015-жылы машина керек болгон. Анан ушул 2011-жылкы Toyotаны алып колдонуп жүргөм да. Азыр ичи тышын жууйбуз. Бул рабочий машина болуп калды да. Мен трак менен жумушка кеткенде трактын ордуна калат. Атайындай жууган химикаттар бар. Азыр бир сыйра жууп, тазалап, мойкага алып барып, ичин жууп. Анан дилдерге барабыз да. Мына мотору дагы абдан жакшы машина болчу. Бир да жол токтогон жок, жолдочу. Бузулган жок. Удачный машина болду да. 6 жылдан бери, 6-7 жылдан бери зуулдап жүрүп турду. Анча-мынча кир, ошолордун баарын кетириш керек, тазалаш керек дегендей. Где-то бир 115 километр, 115 000 майл жүрдүк го дейм. Багажнигин ачып көрөлүчү азыр. Багажникти состояние кандай экен көрөбүз багажниктикин. Багажниктин состояниясы, мыякта запасной дөңгөлөгү бар экен. Таблетка экен да. Абдан кир болуп, көптөн бери да жуул элек. Олардын баарын тазалаш керек экен. Кой анда тазалай баштайлы, ана мойкага алып барабыз достор. Мен өткөндө интернеттен бир Honda Odyssey көргөм, 2019-жылы болчу да. Ошол Honda Odysseyге алып барып, бул машинаны өткөрүп, анан жаңы машина алганга аракет кылабыз достор. Так, достор, мына өткөн машина жууган жерге келдик. Азыр машинаны Кудай буйруса жууйбуз, анан дилдерге барабыз. Нейтралга коюш керек экен, тормоздан алыш керек экен, рульду кое бериш керек экен да. Азыр жууп бүткөндөн кийин сыртка чыксак, бесплатный вакуум дейт. Пылесос бар экен бесплатный. Ошо менен ичин бекер жууп алсак болот экен. Азыр биз мойкага кирдик, $5 төлөдүк да. Сыртка чыкканда көрөбүз кандай жуулганын.
кыймылга мына чыгып атабыз, Кудай буйрса. Мына достор, мойкадан чыктык. Атайын пылесоско келдик. Азыр ичин тазалайбыз бир сыйра. Ондай вакуум экен. Пылесос экен да. Мындай сордуруп тазалайт экенбиз ичин. Жайнаган көздөр менен жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Сагынган жүрөк менен эң жакшы тилек менен кучактап бекем кызы кубаттуу билек менен көрүшкөн кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Бөксөлөр толсун деши, байырлап башыбызга бак дөөлөт консун деши, бар болсок кандай жакшы, бар болгон кандай жакшы, бар болсок кандай жакшы. Өйдөдө бөк болуп, ылдыйда жөлөк болуп, туугандар жай турмушта жакшылык себеп болуп, жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Так, рам дейт. Мага могу машина жагып атат да негедир. Доч. Азыр Одиссейди карайбыз, же болбосо ушул Дочту карайбыз.
$44.999 19 жылкы Dodge Challenger экен. Good, thanks so much. Достор, азыр мен дилерде отурам. 2021 жылкы Dodge Charger бар экен, көрсөтөм силерге. Well, my buddy said he bought his car and they transferred the tag right then and there. They gave him a 40-5. Эки миң жыйырма биринчи жылкы масло бүт салафанда экен. Достор, 3 саатча убактыбыз кетти дилерден. Toyota'ны дилерлер сатып алышты. Ордуна Honda Odyssey алдык. Toyota болсо 2011 жылы болчу, 11 жылкы. Toyota Honda Odyssey болсо 2018 жылкы. Азыр мен сиздерге көрсөтөм. Toyota менен азыр коштошуп атабыз. Бүт баарын таза өткөрдүк, полный бак менен өткөрдүк. Азыр номерлерин чечип алабыз. Бұл ескі номерлерді біз ДМВ-ға апарып өткөрүшүбүз керек да. Ана бұл астыңкы желекти да чечип алып, тиги Honda Odyssey'ге салыш керек. Азыр мен сиздерге Honda Odyssey'ди көрсөтөм. 2018 жылкы. Ушундай Honda Odyssey'ге алмаштык. Honda Odyssey Touring deyip bu. Артында 3 места экен. Бул жакта 3 места, анан асты 2 места экен. Мына ушундай машиналы болдук, Кудай буйруса. DVD-си бар экен. Мияктан диск салып туруп, бул жактан кино көрсө болот экен. Достор, ошентип Америкада машина алыш же машина алмаштырыш бат эле. Бизге 3 саат кетти. Toyota Camry'ди ээсине бердик. Ошентип Honda Odyssey'li болуп калды. Зато жылы жаңырып калды. 2018 жылкы Toyota Honda Odyssey. Көк свет экен, темный көк свет экен. Үйдөгүлөргө да жакты.
ичи кенен экен. Мына бул жака 2 киши отурабы, 3 киши отурабы. Бул жака 3 киши отурат экен. Анан бул жака 2 киши, объем 3,5 экен. Жүрүшү жакшы экен, скоростной экен, жакты. Эми Кудай буйрса, алыскы жолдорго чыгабыз. Американы кыдырабыз бул машина менен. Кой, үйгө кирели. Мейлиңиздер. Видео жакса лайк басыңыздар.